Кутман кеч, менин катталуучуларым! Бүгүн мен сиздерге Курил чайы жөнүндө баяндап берейин. Курил чайы кыргыздарда алтын тамыр, кишмиш чайы деп атап келишкен. Бул чөп байыртан бери эле дарылык чай катары эсептелинет. Курил чайынын курамында микроэлементтер, витаминдердин тобу, флавоноиддер, таниндер бай. Курил чайы негизи ичеги карын ооруларына пайдалуу, өзгөчө ичегидеги пайдалуу бактерияларды калыбына келтирет, ичеги микрофлорасын тең салмактайт. Андан сырткары иммунитет көтөрүп, жөтөлдөргө да жардамы чоң. Кан токтотуп, майда кан агууда, жараат айыктырууда колдонулат. Тынчтандырып, уйкуну жакшыртып, чарчоону азайтат. Боор, бөйрөк ооруларына пайдалуу, уулуу заттарды чыгарып, организмди тазалайт. Антибактериалдык таасир, организмди микробтордон сактайт. Алтай дары чөптөрү — жандын дабаасы, жүрөктүн шамы. Сизге да кайсы ооруга кандай чөптөр кызыктырат? Мага жазыңыз же мага чалыңыз.